Bismillahirrahmanirrahim. Biz joldoşum ekөөbüzdün ajırашkanыбызга 1 yıl boldu. Bir balabız bar. Oşondan beri kelbeyt, balasın körgөнü. Emi kelse көрсөтпөй койсом күнөөгө батпайынбы? Же эмне кылайын? Суранч айтып коесузбу, көрсөт. Oşonun balası көрсөt. Көрсөтпөсөң кийин сага капа болот балаң. Biz balalı bolбой жатабыз. Bala багып алал деп жатабыз. Bala asırap alunun şartları kanday. Oşo bagılbay kalgan balan alıp baga veresiңер. Азырынча атыңарга жаздырып, бирок паспорталарды өзүнүн атын кайра бересиңер, фамилиясын. Кайнагам ар дайым жардам бергиле деп акча сурай берет. Менин ата-энем белек кылган үйдө турабыз. Анан кайненем силер жакшы турсаңар жардам бергиле деп кыйнай берет. Мен ал өз үй бүлөсүн өзү багууга милдеттеп бердитпей коем, туура кел кыламбы дейт. Эми колуңардан келсе бере берген, жакшы берген Кудайга жагыптыр. Анан чындап эле силерде кыйыныраак болсо анда кыйын. Бирок жардам берсеңер балким бир күн алдага жардам берип калат. Ошого жөн эле жардам бере бербей, ошонун жумуш тапканына, иш кылганына аракет кылып неме кылсаңар, жардам берсеңер жакшы болот. Балык бере бербей, ошол балыктын тутканды үйрөтүп койсоңор деген сөз. Шамил Алайдиновдун семинарына баралык дегенбиз. Бирок ага барганга болбойт, себеби Россиянын маскабына туура келет. Ошондуктан болбойт дептирсиз. Мусулманды алдыга үндөгөн, иш ачууга, бизнес кылууга үндөйт. Мусулмандар кедей болушу керекпи? Дүйнө жүзүндө капырлар эң алдыңкы орунда дейт. Жок, сиз мен сөзүмү туура эмес түшүнүп калгансыз. Болгону Шамил мырзанын кээ бир фатвалары, мисалы үчүн, ошол жаңы мусулмандарга багытталган. Аларга жеңилирээк кылып, баарын ачык айтып берсе көтөрө албай калышы мүмкүн деген маани. Ошон үчүн ачууңузду келтирбей жазсаңыз деле болчу экен. Учкаңыз жазгандан ачууңуз келгени көрүнүп турат. Барганга болбойт деп айткан жокпуз. Эгерде барганга болбойт десек, анда муфтияттан тыйып, Шамилди Кыргызстанга киргизбей койгонго биздин мүмкүнчүлүгүбүз бар, урматтуу бир тууганым. Мен алымдар кеңешиндемин. Эгерде Шамилди болбойт десек, анда Кыргызстанга кирип, лекция окуганга, тыюу салганга толук мүмкүнчүлүгүбүз бар. Көрүп атасыңар, Шамил дайыма келип турат. Аны менен биз катташып турабыз. Болгону кээ бир маселелер жеңилирээк айтылган, ошол нерсе Кыргызстанга жүрбөйт. Ал жанагы жаңы мусулман болгондорго багытталган маселе, урматтуу бир тууганым. Мусулмандар бай болгусу келсе бай боло берсин, эч кандай жок, ошону кайра биз колдойбуз, айтабыз, дейбиз. Тишке коронка салганда гусул даарат өтөбү? Эгерде ошол тишке салганда жанагыдай тиш алынып салына турган болсо, анда ошол гусул алганда коронканы алып туруп жууп кайра кийип алыш керек. Эгерде ошол катырылып коюлса, тишке бекитилип коюлса, анда ошол бойдон тура берет, гусул даарат жүрө берет. Кирпик наращивание эмне деген экен? Кылса болобу, өстүргөм дегени гусул өтпөй калат. Гусул өтпөй калат, кирпик жабыштырган жерге жанагы чапталып калган нерсе менен дене тосулуп калып, ага гусул өтпөй калат. Убактылуу коюп кайра алып койсо болот. Бирок көчөгө көрүнүп ант чыккан болбойт, ошол үйүндө өзүнө мактанганга, күйөөсүнө мактанганга. Арак арам экенин билебиз. Бирок кичине балдардын температурасы чыкса, денесине сүйкөйбүз, температурасын түшүрүү үчүн. Ошол туурабы? Туура. Атырдан, арактан, же атайын спирт сатып алсаңыз эмеден, тиги аптекадан, ошол жакшы болот. Менин күйөөм экөөбүздүн жашабаганыбызга 15 жыл болду. 3 балабыз бар. 2 ай болду, үйдөн кетип калды, эмне кылыш керек? Жашаганыбыз 15 жыл болду, 2 ай болду. Кайра келип калат, айланып, кээде күчүктөрдө эле кетип калып, кайра келип калган учур болот. Ошон үчүн кыжырат болбоңуз, иншалла кайра келип калат. Мен 23 жаштамын. Турмушка чыгайын десем, үйдөгүлөр эч кимди жактырбай жатышат, кандай кылам? Намаз окуган таксыларга да айта албайт экенсиң. Мени ал деп намыстанып. Намыстанып да кимге айтмак элем, эмне кылсам болот, убактым да өтүп баратат дейт. Сиз ошол өзүңүздүн резюмеңизди жазып бизге таштап койсоңуз, биз ошону жарыя кылып коебуз бир жерден, анан сизге ылайык чыгып калар.
Men bat-battan zara kıla verem. Oşogo ulam daarat sıngan sayın, ajatkanaga bargan sayın daarat жаңылашым керекпи? Себеби кайра-кайра daarat ala verip suuk deyip мындан да кыйналып калбайынбы? Жөн эле кагаз менен кургактап койсоңуз боло берет. Анан жанагыда влажный салфетка деген бар, ошо менен пайдалансаңыз дагы боло берет бир тууганым. Biz sizin jubайыңыздан фыкых илиминен сабак алалы деп кандай кыларыбызды билбей жатабыз дейт. Мен жубайым менен кеңешип көрөм, ал киши эмне деп айтат? Телефонуңуз бар экен, сизге чалып айтабыз. Мен намаз окуйм. Талимдерге жоолук салынып барам. Жоолук бул биз аялдар үчүн парыз. Бирок ошол хижап кийишиме ата-энем, туугандарым такыр эле каршы туруп жатышат. Мен кандай жол туtsam болот? Çaçımды kırıp salıp hicabımды kiye bersem tuğra bolup atenem bari bir kiyin meni düşünüşör degen oydamun. Ar bir adam akıretde özü üçün жооп берет ko. Aygır atenemdin ыраазычылыгын alıp kiysem tuğrarak bolup oşondoy bolsa kanday düşündürsem bolot, mümkün bolsa жолдорун ayta ketseňiz deyt. Жоолук салынсаңыз naarazı bolsa naarazılığı ötpöyt. Oşogo alarga jakşı mamele kıla veriňiz, birok жоолук çeçpeňiz. Üýde jylaňbaş jüre veriňiz, köçege çykganda жоолук giýiňiz, karşı bolsa dele al çeçip alıp goýbagandan jön ele karşı bolgandygyna mani berbeňiz. Birok jakşı mamele kıla veriňiz. Joldoşumdan özüm talak suradym, hukugum barby? Sebebi men üçün eç nerse jasagan emes, dagı dele kılbayt. Jada kalsa namaz okuta alбай koydum. Emi meni korkutat, jakın adamыңды öldürüp ketem dep. Birok keçe bir talak berdi, korkutkan ulantıp jatat. Bir talak ötöbü, başka turmuşka çıksam bolobu deyit. Talak düşköndüğün tak biliş üçün erkek ben ayal çoğu gelse şonda gana surap aytabız biz. Anan eç nerse kıl albagan adam kanti öldürülatla, öldürgen kolundan dele gelbeyt. Men ayta albayım sizge ajraşıp ketdi, ajraşdı ayta albayım bir nerse. Ata-enеңiz menен kеңешişiňiz gerek. Antkeni alar sizlerin awalyňарды başkalardan jakşyraak bilet. Ay men sizge жооп beriş üçün jubaylar çoğu gelgende gana aytyp berem. Men jakynda ele boyumdan düşüp kaldı. 12 gün boldu. Oşogo nifas kanı 40 gün bolusu kerekpi? Birok hazır kan jok taza ele. Joldoşum menen koşulsam bolobу же 40 gün kütüş kerekpi, şartı barby? Biz kvartira turabız, tualet. Siz oşo boyuňuzdagy bala kanday düşüp kalganda, uyugan kan boydan düşüp kaldyby je kolu butu bilinip kaldı, egerde kolu butu bilinip adam keypi girip kalgan bolsa, anda oşonu menen eme 40 gün eme istihaza bolot, oşol 40 günge çeyin koşulganga jakşı emes. A birok namaz okuganga, namaz okuy beresiz taza bolup turgan bolsoňuz. Antkeni siz murda törögön emes bolsoňuz, siz adatyňyz bilinbeyt, şonuň üçin 40 günge çeyin güýösü menen koşulganga bolboýt. A ekinçi, üçüncü töret bolup murdagy baldarynda nifas kança gün ekenini bilse, 20 gün 25 onda kийинkilerinde koşulsa bolu berer ele. Kıvıla jaka karap salıngan emne kıluu gerek? Oşo kıvıladan biraz kıyşayıp oturgan hareket kıluu gerek tarapkanada. İçinizden okuňuz degen kat bar eken, bul kat boýunça men oşol erkekler jamaatga masele aytam inşallah. Hicapты özüm jaktan gana, kayın jurtum jaktan kimlerin közünçe kiyişim gerek. Tayekelerim közünçe jylaňbaş ýürse bersem bolobu. Owa, tayekeler bir tuğan tayekelerinin közünçe jylaňbaş ýürseňiz bolot, birok tayekelerden baldarynyň közünçe jylaňbaş ýürseňiz bolboýt. Ataňyz, bir tuğandaryňyz, bir tuğandardyň baldary, nevereleri, oşolaryň közünçe jylaňbaş ýürseňiz bolot. Birok ataňyzdyn bir tuğandarynyň baldary, iki bir tuğandyň baldarynyň arasynda anda jorukçan jürgenge toğra gelet. Kapırlar menen çoğu iştep, alar çayga çakırıp İsa Paygambar jönünde süýleşet. Oşondo çakırganda barıp İsa Paygambarыбыздын ötken tarıhyn ugup olturup ketse bolobu. Alar İsa Paygambary Hudaý dep bilişet, jana aga sыйынышat. Çakırganda barбай koýum kede, alardın kolunda iştegendikten çakıra verse kede barıp koýum, birok siz kanday keňeş beresiz? Barıňız, barıp ukkanda aytyňyz, biz İsa Paýgambardy, biz da Paýgambar dep bilebiz dep maktaňyz, birok Hudaý degenge biz aga koşula albaýbız dep aytyp, anan siz Muhammed Paýgambar jönünde süýleýe beriňiz aga, gaýra aytyp öle. Men turmuş kurup ajraşyp ketkem. 2 ýyldan aşdy. Men bir namaz okugan balaga ekinçi bolup turmuşka çıkkanga karşı olup jatat deydi. Balam jok, ata-enem tapkan baldar namaz okubayt je jooluğundu çeçesin degendir. Emne kılsam bolot? Ata-enem ekinçi bolup tiyip bizdi elge şermede kılasın dep makul bolboy jatat deydi.
Andan adam şermende bolбойт. Экинчи болуп турмушка чыккандан эгер жакшы адам болгон болсо, ошондон багың ачылып кетсе, анда бул жакшы. Анда бул жакшы маселе. Анан бирок ал ошол ата-эненин колун алып кете турган болсун. Жашыруун үйлөнүп алып, анан кийин качып жүрсө болбойт. Шоколад жеп алып, кийин составын окусам спирт бар экен. Ошол замат барып оозумду чайкадым. 40 күн менин дуам кабыл болбойбу эми дейт. Атайла ичкен болсоң деген сөз, эми дуа кылсаң иншалла Кудайым кечирет. Конокко барсаң пелмен куюп беришет, адалбы деп сурашсаң уялам, тамагын ичем кандай болот дейт. Каяктан жасагансыңар? Бул эмненин этинен экен деп сураш керек. Азыр адал чыгып калды деп айтсаң боло берет, уялбаш керек эгерде көчөдөн ала турган болсо. Күйөөсү менен 6 айдан ашык чогуу жашабай, бири-биринен алыс жүрсө никеси бузулабы? Жок, бузулбайт нике бузулбайт. Менин досумдун атасы көп жылдан бери Москва шаарында иштейт. Россиянын гражданствосун да алган. Менин суроо берүүмдүн себеп досум менден суранды эле. Алар үй сатып алуу максатында кредитке акча алып жатышыптыр. Бул учурда алса боло беретпи? Аларга тезирээк үй алыш керек болуп жатат, кыздары студент болуп шаарда жашаш үчүн дейт. Булар Москвада болсо болот, ооба. Төлөгөнгө кудурети жетсе анда болот. Курбум күйөөсү менен таарынышып, өзүнчө жашап жүрүп төрөдү. Күйөөсү келбей бакпай жатат. Ал менден сурап берчи деди. Кандай кылса болот? Экинчи никеси. Өзү намыстанып барбай жатат, же ажырашсынбы? Жок. Экинчи никеси экен, намысты ким койду? Бара бериш керек. Ал намыстанып олтуруп адамдар куржалак кылат көп нерседе. Намыстанганын кереги жок. Айрыкча жубайлар бири-бирине намыстанганын кереги жок. Колдон келген аракетин көрүп барсын. Балаңы бак деп эле догуруп барып олтуруп алсын ошол жерге. Bir bala менен сүйлөшүп боюмда болуп калган. Мен ага айтсам, албай менден эмес деп койгон. Аны ата-энеме айтып, апама эжекелерим мени эжемдин кайнэжесине көлгө бар, ошол жерден төрөп кел деди. Ал жака барып төрөп, баламды ошол жака бирөөлөр багып алды. Азыр жаман болуп жүрөм. Аллага шүгүр, намаз окуган балага турмушка чыктым. Өзүмдө намаз окуйм, ортодо бала жок. Мен абалым кандай болуп калды? Эми дуа кыл, истигфар айт, иншалла күнүң кечирилет иншалла. Кайненем жолдошум болуп 3 күнгө дават чыгып келдик. Дагы дуа кылып коюңуз дейт. Дуа кылабыз иншалла, сен дагы дуа кыл. Мен эч кимге турмушка чыкканга көңүлүм жок болсо, бирок никеде макул болсо нике жүрөбү? Ооба, оозуңан чыккан сөз менен нике жүрө берет. Күйөөм экөөбүз урушуп кетип, ал мага 3 талак берип салган. Сизден келип сурайлы, сиз жок болуп калдыңыз. Башкалардан сурасак талак түшүптүр, силерге жол жок деди. Күйөөмдү жакшы көрөм, башка эч кимге тийгим келбейт. Кыйналып жатабыз аябай, кандай кылсак болот? Мен турмушка чыксам, кайра мурунку күйөөмдү сагынып, кыйналсам, талак сурап, кайра мурда биринчи күйөөм барсам болобу? Суроолорум адепсиз болсо кечирим сурайм. Силер бизге телефонуңарды тыштап кетсеңиз ушул боюнча деп биз чалып айтабыз, жолдошуңуз менен муну күнү келиңиз деп маселени кайра угуп көрөлүк биз иншалла. Телефонуңузду таштап кетиңиз бизге, телефон чалышат сизге. Мен хижаб кийген, университеттен практикага сайдикке жиберген. Ал жактан хижабыңды чеч, балдар коркот деп мага уруксат бербей жатат. Эмне кылган? Жаш балдардын көзүнчө жылаңбаш жүрсөң боло берет. Эркек чоң адамдар жок болсо, сайдикте жаш балдар менен жүрсөң боло берет. Эгер каза намаздарын бар болсо нафиле окууга болбойбу? Болот, бирок казаны бүтүргөн жакшыраак. Ражап айынын башында тутулуучу орозо, рагайып намазын кээ бирөөлөр мауду деп айтышат, кээ бир аткарыш керек эмес деп айтышат. Туурасы кандай? Көп деле маани бербеген жакшы. Дайыф хадистер бар. Норка шуба кийсе болот, бирок норкалар аябай кыйнап өлтүргөнүн көргөндө андан үшүп кетесиз кайра. Бирок боло берет. Жайында аял киши носки жок ачык бут кийим кийсе болобу? Абу Ханифанын мазхабында ошол кээ бир пикирде болбойт дейт. Тушоо кесүү болобу? Ниет түздөп кылса боло берет.
Çaşты ödө tüyse bolobу? Жок. Желкеге tüyse bir жөн, бирок чокусуна tüyüp алган жакшы эмес. Salavatты salata nariyan 1000 жолу окуйм, кээде 41 жана 100 жолу окуйм. Бирок бул салаваттын окубагыла деп уктум. Жок, окуй бериш керек, бул жакшы салават. Каза намаздарды качан окуйт дейт? Кандай окулат? Ушу кадимкидей эле окулат, ниетти каза деп кылат, каза намазын окумакка деп, анан каалаган учурда окуй берет. Мен инимди Арабияга окуталы дедик эле, кандай аракет кылсак болот? Жария окубай эле койсоңуз дейт. Сизге барсам болобу? Жок, мен Арабияга окута албайм. Муфтияттын окуу бөлүмүнө барсаңар, ошолдон жардам беришим мүмкүн. Көп балалы үй бүлөгө ислам жолунда банк аркылуу үй алганга болобу? 5 бала үйлөнүп жайланды. Эми 3-өн үйлөп жайлап үй кылыш керек, бизге жеңилчиликтер барбы дейт. Жок, ушунун үчүн банктан алса болот. Кыргызстанда деген сөз жок. Мен аны айта албайт элем. Жигитим менен жайында үйлөнөлү деп жатканбыз. Жигитим мусулманчылыкта эркек киши алтын тагынбайт. Мен күмүш, шакек сен алтын так деди. Экөөбүздүкү окшош болуш керекпи же кандай? Шакек деген биздин шариатта жок. Тагынбай койсо деле боло берет. Анан бирок таккың келип атса, анда ал күмүш такса боло берет. Кыздарды канча жашта медресеге берсе болот? Ушул медресе кабыл алса бере бересиңер. Медреседен сурап көрөсүңөр барып. Мүрзөнүн жанынан өтүп бара жатып бата кылса болобу? Эгер болсо эмне деп дуа кылыш керек? Кудайым ушулардын күнөөсүн кечир, мен да ушака бир күн келем, Кудай таалам шерменде кылба деп дуа кылыш керек. Китептерде бар. Менин бир тууганымды абдан көп басырык басат. Ар нерсе кылып көрдүк, баары бир баса берет, кичинекейинен эле көп басат. Эмне кылсак болот? Адам болуп өтө катуу басат дейт. Көнүп калдым деп айтат, баары бир коркот дейт. Намаз окусун, иншалла жакшы болот. Менин эжем бар. Айдын башында анан аягында түшүнө жаш бала кирет. Оору дейт го. Бир молдого көрүндү эле, бир ай келесин күнүгө 200 сомдон алат экен. Эжем өзү дарыланат, молдого бир жума барды, пайдасы болгон жок десе, анда дарылана бер деп койду. Эмне кылсак болот? Кимге көрүнсөк болот дейт. Муногу Каси мечити бар, Ахунбаевадагы анагы Ататүрк паркында, ошо мечиттин имамына жолуксаңар жакшы болот. Менин оронгонума 2 жыл болду. Намаз окуганыма 2 ай болду. Намаз окуу менен бирге шариат илимдерин издөөгө кириштим. Үйрөнүүгө десең. Жолдошум менен жашаганыма 8 жыл болду. Ортодо 4 балабыз бар. Биз жолдошум экөөбүздүн ортодо никебиз бар деп толук ишенет элек. Бирок аялдарга тиешелүү эң зарыл шариат маселелер деген китептен 83 беттен киная ачык болбогон сөз менен ажырашуунун да башка нерсенин да маанисин берүү билдирүүчү сөздөр, чык, кет, тур, бар, чыгып кет деген сыяк сөздөр башкалар айтылган эмес жолдошумдан. Эркек бул сөздөрдү ажырашуу ниетинде же ажырашуу жөнүндө сөз жүрүп жатып, жана ачуу үстүндө да айтса, бул сөз ажырашууга тиешелүү болот, талак чөтөлөт китепте. Бул сөздөр 8 жылдан бери көп эле айтылып, дежурный болуп калган үй бүлөбүздө. Бирок бир сутгадан ашык таарынбайт элек. Жолдошум 8 апрелде Россиядан кечки саат 6-7де келет. Суббота күнү биздин ортодогу мамилебизди тактап берүүңүздү суранам. Ушул күн ушул убакытта сизди каяктан жолуктурсак болот? 8 апрелде. Мен 8 апрелде, 9 апрелде Түркияда бүткүл дүйнөлүк ислам алымдарынын, сүнни алымдарынын советинде болуп калам. Абдушкур ажы менен бирге. Андан кийин жолугабыз. Бизге телефон таштап кетсеңиздер, силерге телефон чалып чакырабыз. Ал күнү мен Истанбулда болуп калам насип кылса. Биз Карабалта турабыз. Башка күнү жолдошум макул болбой коюшу мүмкүн. Мен бул нерсе жөнүндө жолдошум айткан эмесмин, алыста кабатыр кылбайын деп. Мен ойлойм, эгерде жолдошуңуздун ниети жок болгон, анткени ачуусу келгенде айткандан түшпөйт болгону ниет менен айтыш керек же талак сурап атканда айтыш керек кээ бир учурларда. Мен бул маселени ошол китепти мага бере аласызбы сиз? Ошол китептен мен карап туруп, анан айтып берем. Балким китептин эгер сиз жазгандай болсо, анда кээ бир жерде катачылык бар деген сөз. Баспадан кетип калган болушу мүмкүн. Мен ойлойм, силерде талак жок деп. Анткени жолдошуңуз бир күн таарынып эле кайра келип атпайбы? Эгер талак ниети болсо, талак түшүп калган айткан, талак ниет айткан болчумун деп, анда жашоону токтотконго аракет кылат эле. Ошондуктан мен ойлойм, сизге коркуунун кереги жок деп. Менин 2 кошунам бар. Биз 2 кошунан ортосунда үйдө жашайбыз, ортосундагы. Экөө дос болуп катышышат. Биз
Bir koşnamda kızı menen balam süйлöşüp жүрgөнүнөн tıyıp koygom. Emin oşol kızı balamdın tınçın alıp aytkandan süylöştürüp koysam, anın enesi meni menen duruşup ketti. 2 жашта эмне тыясың дейт. Eki koşnan birigi balışıp meni şıldındaşat. Arak içip alıp küyöz sögüp sağıp tınçlık berbeyt. Eki dost ayal terezem tübüne kelip kıykırışıp süylöşüp kıjarat kılat. Aylam ketkende küyösün milisiyaga da salıp berdim. Özдөр үй бүлөсү менен күн алыс согушуп уруша беришет. Biz namaz okugan üçün köp teңелбейм. Şariatта koşnan akısı köp deyit. Allah'tan korkup namaz okugan sayın dua kılabız. Teңелбейинде hareket kılabız, birok bolbay ele bizdi kıjarat kılıp bütüştü kanday ele kılsan bolat. Dua kılaveriңiz, bizde de ilgili bir koşnalar bolorlar gelip alıp, eki koşuna gelip alıp çay ver andayımında da oturup süyle uşunday kılat ele. Hazır oşollar namaz okup kalıştı. Şonun için anday kıjarat bolboğunuz siz. Namaz Nasat Media programmasındaki vakit namazda okuyuversek bolo öyle azan aytılısın ugup anan okuş gerekpi. Yok anı kütüştün gereği yok. Oşonu okusanar bolo öğret. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kuday Taalam sabaka gelgen bardık ece karındaşlarımыздın bardığına jakşılık bersin. Jakşıga şer jamandan alыс kılsın. Kudayım şermende kılbasın. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azabener amin. Bi rahmetike erhamer rahimin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.